Журналдардын беттеринен келбеттүү модельдерди көрүп суктанып, мен да ушундай болсом деген кыял көпчүлүк улан кыздардын оюнда жашап келет. Кээ бири эртелеп эле модельдик агенттиктерге барып өздөрүн сынап жүрүшөт. Ал эми бул кадамга барууга даабай жүргөндөр үчүн баш калабызда жайгашкан Дизайн Мода модельдик агенттигине чакырып өтмөкчүбүз. Дизайн Мода модельдик агенттигинин эшиги мода дүйнөсүнө кызыккан, өзүн сахнада көркөм алып жүрүүнү каалаган жаштар үчүн дайыма ачык. Сөз болуп жаткан агенттикте бир гана мода дүйнөсүнө басым жасалбастан хореография, актерлук чеберчилик, дефиле, вокал, комуз, гитара боюнча иримдер жана дагы эне тилибиз кыргыз тилинен баштап чет тилдерди үйрөнүү боюнча да атайын кошумча сабактар каралган. Here you are Jane, says Peter. For you. Молодец. Биз 1998 жылы ачылганбыз Бишкекте. Анан баштаганда биз чоң кыздар менен иштеп баштаганбыз да. Аларды биз өзүбүз школа моделден үйрөтүп, анан ар кайсы конкурстарга жиберчүбүз чет өлкөгө. 1998 жылы бизге Украинадан чакыруу келди. Биздин кичинекей балдардан конкурска Little Miss of the World деген конкурска чакырып. Ошондон анан биринчи жолу биз кичинекей кызды ошол жака апардык, Украинага. Ошондон кийин анан бизге көп конкурстардан чакыруу келе баштады. Анан биз даярдай баштадык кыздарды, ошентип анан кичинекей кыздарга өтүп кеттик. Басканды үйрөтөбүз, бийлегенди үйрөтөбүз, актерский мастерство дегенди үйрөтөбүз, психологдор менен иштейт. Ошо анан болсо коллекциялар тиктирип, коллекционный постановка кылып, аларды дагы чет өлкөгө барып көргөзүп келебиз. Биз чоң кыздар менен иштейбиз, анан кичинекей кыздар менен да иштейбиз. Чоң кыздарыбыз жанагы показтарга катышат, концерттик программаларга жиберебиз, жана выставкаларга катышат. Айта кетчү нерсе, бул агенттиктин окуучуларынын эң кенжетайлары 3 жашта. Сиздер күбө болуп жаткан ирим кичинтайлар үчүн хореография сааты. Мындай машыгуулар жаңыдан өсүп жетилип келе жаткан бөбөктөрдүн дене түзүлүшү, аң сезими, деги эле жалпы ден соолук үчүн зор салым кошорун айта кетпесек болбос. Ал эми актерлук чеберчилик боюнча иримдер агенттиктин кенже окуучулары үчүн, өспүрүмдөр үчүн деп өз-өзүнчө бөлүнүп өтүлсө, комуз боюнча иримде окуучунун ар бирине өз алдынча убакыт бөлүнөт. Тил боюнча сааттарга да өзгөчө маани берилет. Мында топ-топ болуп бөлүнүп, жумасына 3 ирет сабак алышат. Бир топтогу окуучулардын саны 3төн ашпайт. Дизайн Мода модельдик агенттигинде мезгилдин талабына ылайык заманбап мода дүйнөсүнө гана эмес, кыргыз элинин тили, дили, салт санаасына да көңүл бөлүнөрү бизди кубандырбай койгон жок. 3 буро жалгыз тек 3 кыл комуз. Чертилбейт, күйгө келбейт чебер колсуз демекчи, улуттук аспабыбызда да чеберчилик менен кол ойноткон жаш уландарды көрүп чекебиз жылыды. Кыргыз болгондон кийин мен ойлойм, кыргыздын ар бир баласы комуз черткенди билиш керек депчи. Ушул Дизайн Модада бияка келип аткан окуучулар аябай кызыгуу менен ушундай көңүлдөрүн коюп, үйрөнгөнгө аракет кылып атышат. Комуз черткен балдарыбыз ушу ар бир конкурстарга катышып атат. Ушу Дизайн Модада жыл сайын ар кандай конкурстар, фестивалдар болуп турат. Ушул жактарга барып катышып келатабыз. Фестивалдарга, Турцияга чейин барып атышат биздин балдар. Айта кетчү жагдай, Дизайн Мода модельдик агенттиги Кыргызстандын аймагында да жыл сайын сулуулук сынактарын уюштуруп келет. Жылда өзүбүздүн конкурсту уюштурабыз. Минимис Кыргызстана деген, анан Минимис Fashion KG деген конкурстарды уюштурабыз. Ал конкурста биздин кыздар катышат. Анан баягы жеңип алган кыздарыбызды болсо чет өлкөгө жиберебиз. Чет өлкөгө биз ар кайсы өлкөлөргө барып келдик. Европадан Испанияга, Францияга, Чехияга, Венгрияга, Польшага, Германияга, Америкага барып келдик, Бразилияга барып келишкен кыздарыбыз, Южный Африкага барып келишкен кыздарыбыз, Кытайга чоң кыздарыбыз барып келген конкурстарга. Анан биякта СНГде, Москвада, Украинада, Казакстанга конкурстарга катышып, анан катышканда биздин кыздарыбыз дайым жакшы орун алып келишет. Себеби биздин кыздарыбыз
даярдоосу аябай жакшы да, анын костюмдарыбыз да аябай жакшы. Эл аралык сынактарга катышууда каржылоо маселесин агенттик өз мойнуна алганы менен, мында окуучулардын ата-энелеринин салымдары да чоң. Анткени балдарына кийим сатып берүүдө жолго кетчү каражаттар көп учурда ата-эненин чөнтөгүнөн кетет. Акыркы ийгилигибиз болсо, быйыл биздин кыздар Венгрияга барып келди. Венгриядан болсо фестиваль болгон. Аякта болсо көп чет өлкөдө балдар катышкан. Анан биз деле анан дагы бир чет өлкөдөн, эки эле өлкөдөн баягы телевиденияга барып, кыздарыбыз ошол жактан интервью берип, анан өз өнөрлөрүн көргөзүшкөн да. Ошондуктан аяктан дагы приз алып келишкен. Мына күзүндө эле, азыр жакында эле Алматыга барып келдик. Аякта да конкурс болгон, ак көрүшүндө. Анан биз аяктан көп номинацияга катыштык да. Маленькая принцесса деген конкурска катыштык, театр мотордун арасына катыштык, анан дагы комузга катыштык, вокалга катыштык, хореографияга катыштык. Ошондо биздин кыздарыбыз биринчи орунду алышты, жанакы маленький принцессадан биринчи, экинчи орун экөө алышты. Биз театр мод биринчи орун алдык. Анан болсо хореографиядан кыздарыбыз биринчи, үчүнчү орун алышты, и комуздан үчүнчү орун алды. Кыргызда таланттуу балдар көп экени белгилүү. Мына ошол таланттарды тарбиялап, дүйнө элине таанытып, негизгиси Кыргыздын атын чыгарып жүргөн дизайн мода моделдик агенттигинин иши ушул нуктан жазбасын демекчибиз.